Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Кара Балтанын күн батыш тарабынан, Панфиловдон сатылып жаткан 20 баш ургаачы козуларды көрсөтүп беребиз. Мондай кулактуу, бир түптүү козуларды алам десеңиздер, мобу чыгарылышыбызды көрүңүздөр. Биз Панфиловдобуз. Панфилов Кара Балтанын күн батыш тарабында, Кара Балтага жакынкы өрөөн деп койсоңуздар болот. Мына ушул жерде 20 баш козу сатылат, туугандар. 20 баштын 18и бир короодуку, Красавчик менен Айсбергдин линиясы, 18 баш. Анан экөөсү мына оранжевый бирка. Мына башчыкты көрдүңүздөрбү? Экөө бар, ары бери караганда оранжевый бирка турат, байкап койсоңуздар болот. Мына бирөөсү, мына ушулар экөөсү кораблевский линия экен, экөө бир короо, туугандар. Мына оранжевый, көрдүңүздөрбү? Ушуну менен те ичинде дагы бирөө бар, көрөсүздөр, азыр ары бери чыгат. 20 баш козу ары бери айдап көрсөтөбүз, дагы келип көрсөңүздөр болот. Козулар дээрлик кулактуу, куйруктары тик, көрдүңүздөр. Буюрса, баягындай кыска кодо койлор болбойт, чоңойсо мындай узун узун чоң кой экенин болчусу билинип турат. 20 баштын баасыны 25 000 сомдон дүң койду. Кызыккандар көрүңүздөр. Мына эки оранжевый бир жерге турду, жана кораблевский линия деген мына ушул экөө. Калгандары мына жагы ак же болбосо кулагага тетири т басылган, баары бир жердики. Сиздерге да байкалып атат окшойт, байкабагандар жакшылап карап коюңуздар. Мындан сырткары жети баш токту бар, бул козулардан сырткары. Аларды да көрүп койсоңуздар болот, мындан кийин чыгарып көрсөтөбүз. Анан сиздер кошумча суроо аламын десеңиздер, ээсине чалып дагы сурасаңыздар болот. Биз дарегини, кайсыл жакта турат, баасы канча, линиялары кандай, бүт баарын көрсөттүк. Эми кандай козулар экени сиздерге дагы көрүнүп турат. 25 000 сомдон жакшы баа койду. Эгер жакшыраак аламын, баасы арзаныраак, кийинирээк жакшыраак кой болсун десеңиздер, мына сиздерге варианттар, туугандар. Мына эки оранжевый биркадан башка бүт баары, көрдүңүздөр, жагында да тетири т, кулагында да тетири т басылып турат. Куйруктарын көрүп коюңуздар. Ол жактан да бир көрсөтүп коеюн. Туугандар, жети баш дедик элек, 10 баш экен могул жакта. 10 баш эки тиш токтулар. Эки тиш бүт бар. Бүт баары эки тиш токтулар экен, туугандар. Баягы бир ай, 2 ай айырмасы менен болушу мүмкүн. Кыскасы, былтыркылар. Жетөөсү бир короодон чыккан экен. Өзүңүздөр дагы тактап сурайсыздар. Булар дагы сатылат экен. Баасыны дароо айта берейин. Булардын ошо 300 000 сом жол киреси ичинде экен. Каяка десеңиздер доставка кылып берет экен. Берер жери мына ушундай экен. 300 000 сом ичинде. Мына ушул 10 баш токту, туугандар. Кызыксаңыздар сүйлөшүп көрүңүздөр. Булар дагы мына ушул короодо турат. Бир жакшылап караңыздар, өңдөрүнү, куйруктарыны, кулактарыны. Машалла. Бол.